Ак Ордонун жери 5 соткадан көбүрөөк болгон ушул үй сатылат. Участоктун размери 17ге 30, төрт бурчтуу туура формада, газ, канализация центральный. Бул жагы Барпалыкулов, бул жагы Каркыра Тагай би көчөгө жакын аралыкта жайгашкан. Негизинен местоположение жакшыдай көрүнөт, ошондон жолдор кенен. Бул үй Ак Ордодо жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Барпалыкулов жана Ак Ордо көчөнүн кесишинен киресиздер, туугандар. Долон би көчө өйдө карай барып, оңго бурулсаңыздар, Арпа көчөсүндө сатылуучу үй жайгашкан. Өйдөрөктө Южный магистраль жакын аралыкта болуп калат, туугандар. Ылдый жагы Акунбаева дагы жакын аралыкта болуп калат, туугандар. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Ак Ордо, Арпа көчөсү, 48-дарек. Яндекс Таксиден карап көрсөңүздөр болот. Чыгыш жагы Барпалкулов, ылдый жагы Ак Ордо. Могу Биримдик жана Арпа көчөнүн кесилишинде эле өйдө карай жүрсөңүздөр, жолдун оң тарабында сатылуучу үйдү көрө аласыздар. Участогунун аянты 5 соткадан бир аз көбүрөөк. Участоктун размери 30га 17 болуп, төрт бурчтуу туура формада, түндүк жери тетиги кошунанын заборуна чейин, дарбаза. Бул түштүк тарабы болсо, бул кошунанын могу заборуна чейин болуп калат. Жол мынакей кенен экен, туугандар. Электр энергиясы, природный газ, центральный канализация бар. Балдар бул жерде Каркыра көчөгө, мамлекеттик бала бакчага жана ошондой эле мамлекеттик мектепке барып келишет жакын эле аралыкта. Бул жагы Каркыра, андан кийин Тагай би көчөлөрү. Жолдор кенен, кошуналар, райондун көрүнүшү. Бул жерде 11.92ге, 12ге 9,5 болгон үйү, туугандар, кирпичтен салынган үй. Заборго чейин дагы мондай аралык, сырттан суу чыгарылган. Түндүк чегара могу сетка менен түз ары карай кетет. Бул жерде машина койгонго жайы, негизи кирүүчү эшиги, газ киргизилген. Үйдүн кире бериш прихожкасы, туугандар. Оң тарапка карай кирсеңиздер, тамактануучу бөлмө, кухнясы, мебелдер баары эле кабат экен, отопление батареялары, кухняга чейин газ кирген и раковина суулары чыгарылган, отопление котел жана бир склад. Бери карасаңыздар, ушундай кенен коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз, туугандар. Сиздерге бул бөлмөдөн тааныштырып баштасак, бул жерде ушундай бир бөлмөсү, бир мындай чоң бөлмө, пластик терезелер, темирден болгон решеткаларына чейин орнотулган. Мындай бир спальный бөлмөсү, бир детский бөлмө, ванна, душ, унитаз, ушундай бөлмөсү, туугандар. Үйдүн батыш тарабында, туугандар, мынакей дагы кенен ушунча бош жери. Бул жагы могу сетка менен кетет сыртка жатканы. Батыш жери болсо, тетиги сетканы көрдүңүздөрбү, ошол жерге чейин. Бул жакта да бир склад окшойт. Түштүк жери болсо сеткадан. Анан бул жагында, туугандар, кенен ушундай бош жер дагы бир. Кааласаңыздар, курулуш кыласыздарбы, азыркы учурда деле мондай түрлүү бактары бар экен деп, техпаспорт, керек документтери баары бар. Баасы болсо 125 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соткалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Сиздер 0704 01 07 85, 0704 01 07 85.